Туугандар, ассалому алейкум, туугандар! Нурс автосалонунда бизде скупка бар, туугандар. Скупканы билесиңер, Кимге акча срочно керек болсо, машина сата албай калсыңар, туугандар, биздин Нурс автосалонуна алып келе бергиле, скупка кылабыз. Акчаны мына айтканча шытыр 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 деп эсептейбиз, 10 000 сомдон, туугандар, өйдө. Анан дагы бир эме айтып коеюн, туугандар: не на ходу машиналар болсо да алабыз. Мындай эй, чарчадым, жасалбай атам, акча жок ремонтко деген эмелер болсо, байкелерим болсо, смело алып келгиле, чалгыла дагы, машинаны алабыз скупкага. Мына айтканча сразу реальный баа менен, реальный акчаны сразу эсептейбиз. Так что, туугандар, Нурс автосалонунун кызматыбыз 0556 23 20 70 номердебиз. Ассалому алейкум. Так, туугандар, дагы могу Альфард келген. Альфард келди, буюрса эртең мунун обзору кирет. Как положено, өзүңөр көрсөңөр болот. Ээсин мындай айтканда айдап келдик, шаардан бери айдап келип, муну обзор эртең тартып киргизебиз. Бүгүн кичине тартайын дегенбиз, бирок кичине эме болуп калды да, жамгыр жаап, ылай кир болуп калды, туугандар. Бүгүн тартылбай калды, эртең тартабыз, туугандар. Мындай кармасаң доска, эртең тартабыз, обзору кирет. Альфард, гибридный Альфард ким издеп жүрсө, кайрылып бересиздер. Анан, туугандар, 10 000 сомдук машинадан баштап, мындай айтканда, өйдөнкү машинага чейин скупка кылабыз. WhatsApp номерибиз 0556 23 20 70 номерге кайрыла бересиздер, туугандар. Не на ходу машина деле скупка кыла беребиз, бирок реальный баа менен эметкиле да, туугандар. Анан сатат десе эле, анан монча миңге бир болбой калган бир Жигулини, например да, эми болбой калган бир Жигулини эмеге 100 000ге же болбосо 150 000ге алып койгула деп, андай болбойт да, туугандар. Реальный баа менен алабыз. Биз деле машинаны көрөбүз, оценивать этебиз, надо будет, үйүңөрдөн барып алып кетебиз. Так что биз Нурс автосалон кызматыңарда эми точно. Ассаламу алейкум.